Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары кандай шайланат? Кыргыз Республикасынын жаңы конституциясына ылайык өлкөнүн парламенти 90 депутаттан турат. Жогорку Кеңештин 36 депутаты шайлоочулардын тең саны менен түзүлгөн бир мандаттуу шайлоо округтарында мажоритардык тутум боюнча шайланат. Ал округтарда талапкерлер төмөнкүдөй көрсөтүлүшү мүмкүн. Өзүн өзү көрсөтүү жолу менен же партиялардан. Жогорку Кеңештин 54 депутаты пропорционалдык тутум боюнча республиканын бүткүл аймагы боюнча бирдиктүү шайлоо округунда партиялардын ачык тизмелери менен шайланат. Ар бир саясий партия 54 талапкер гана көрсөтүшү мүмкүн. Талапкерлердин тизмесин аныктоодо партия төмөнкү квоталарды сактоого тийиш. Бир жыныстагы талапкерлер 70%дан көп болбошу керек. Ошол эле учурда саясий партиялардан көрсөтүлгөн аялдардын жана эркектердин тизмелериндеги кезектин айырмасы 3 позициядан ашпоого тийиш. 35 жаштан ашпаган талапкерлердин 15%дан кем болбошу. Ар кандай этносторго таандык талапкерлердин 15%дан кем болбошу. Кеминде 2 талапкердин майыптыгы бар адамдардан болушу керек. Добуш берүү күнү шайлоочу 2 бюллетень алат. Бир мандаттуу округ боюнча шайлоодо шайлоочу бюллетенине өзү тандаган талапкердин фамилиясынын тушуна белги коет. Экинчи бюллетень менен шайлоочу партияга жана ошол партиянын талапкеринин тизмесиндеги өзү тандаган талапкердин катар номерине тийиштүү бир чарчыга белги коюп добуш берет. Бир мандаттуу округ боюнча башка талапкерлерге салыштырганда шайлоочулардын кыйла көп добушун алган талапкер шайланган депутат деп таанылат. Парламентке өтүү үчүн саясий партия жалпы өлкө боюнча добуш берүүгө катышкан шайлоочулардын добуштарынын 5%нан кем эмесин жана ар бир облус, Бишкек жана Ош шаарлары боюнча 0,5%нан кем эмесин алуусу зарыл. 5%дык босогодон өткөн ар бир саясий партия алган мандаттардын 30%ы аял талапкерлердин арасында бөлүштүрүлөт. Калган мандаттар ар бир талапкер алган добуштардын санына жараша рейтингине ылайык бөлүштүрүлөт. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттыгына талапкерлер тууралуу бардык маалыматты өзүңүздүн шайлоо участогуңуздан жана 3W чекит, талапкер чекит, шайлоо чекит, gov.kg сайтынан таба аласыз. Татыктууларды тандоо менен өнүгүүнү тандайбыз.